11 ноябрь, дүйшөмбү. Президент Садыр Жапаров Сауд Аравия падышалыгына болгон иш сапарынын алкагында Сауд өнүктүрүү фондунун аткаруучу директору Султан Абдурахман Аль-Маршат менен жолугушту. Анда эки өлкөнүн кызматташуусун тереңдетүү маселелери, ошондой эле Кыргызстандагы биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруунун жүрүшү талкууланды. Сауд өнүктүрүү фонду Кыргызстандагы 38 мектептин курулушуна 50 миллион доллар бөлүүнү карай турганын билдиришти. Мындан тышкары Жапаров Ислам кызматташтык уюмунун кезексиз саммитинде катышып, уланып жаткан кризис шартында мусулман дүйнөсүнүн ынтымагынын жана тилектештигинин маанилүүлүгүн белгилеп сөз сүйлөдү. Бактыгүл Султангазиева улуттук онкология борборунун директору кызматынан бошотулду. Бишкекте таштанды жайында унаасын токтоткон айдоочуга 3000 сом айып салынды. Аралыктан добуш берүү үчүн 9050 адам каттоодон өттү. Садыр Жапаров терактка байланыштуу Пакистандын президентине жана премьер-министрине көңүл айтты. UFC чемпиону Валентина Шевченко өз салмак категориясындагы алдыңкы мушкерлердин бири Манон Фиоранын чакырыгын кабыл алды. Мугалимдер мектептерде мамлекеттик электрондук күндөлүк менен иштөөгө үйрөтүлүп жатат. Бишкекте жаңы номер 19-чу автобус каттамы ачылды. Ал Ош базарын шаардын батыш тарабында жайгашкан убактылуу автобекет менен байланыштырат. Кыргызстанда жарандык алуу боюнча арыздардын абалын көзөмөлдөөчү онлайн сервис ишке кирди. Тышкы иштер министрлиги кыргызстандыктарга Орусияда кошумча текшерүүлөр жана депортация болуу коркунучу тууралуу эскертти. Борбор Азиядагы аналитиктердин жүргүзгөн сурамжылоодон алынган статистика боюнча 70%дан ашуун кыргызстандыктар экономикалык абалдын жакшырганын белгилешти. 12 ноябрь, шейшемби. Президент Садыр Жапаров Азербайджандын Баку шаарында Бириккен Улуттар Уюмунун климаттын өзгөрүүсү боюнча алкактык конвенциясынын тараптарынын 29-чу конференциясына катышты. Президент өз сөзүндө климаттын өзгөрүшүнүн кесепеттери бардык өлкөлөрдүн туруктуу өнүгүүсүнө олуттуу коркунуч туудуруп жатканын, ошондуктан климаттык каржылоо темасы өзгөчө мааниге ээ экенин баса белгилеп өттү. Бакуда Бириккен Улуттар Уюмунун конференциясынын алкагында Кыргызстандын павильону ачылды. 2024 жылдын январь-октябрь айларында Кыргызстандын ички дүң продукциясынын көлөмү 1 триллион сомдон ашты. Таласта Акамчы Бекташиевдин катышуусунда УКМК кызматкерлеринин балдары үчүн балабакча ачылды. Ошондой эле Ташиев Талас шаарындагы Кутманалиев атындагы стадиондун абалы менен таанышып, стадионду толук кандуу реконструкциядан өткөрүүнү тапшырды. Баш прокурордун мурдагы орун басары Куан Адылуу уулу баштаган жоон топ адамдар бийликти күч менен басып алууга даярданган деген шек менен кармалды. Ысык Көл облустук жалпы дарыгерлик практика борборунун 100 орундуу жаңы имаратынын курулушу башталды. Эр Төштүк эпостун негизинде жаралган биринчи кыргыз комиксинин бет ачары болду. Кыргызстан такси ишмердүүлүгүнө лицензия берүүнү пландаштырууда. Маселе Жогорку кеңештин профилдик комитетинде каралып жатат. Ала Тоо аянтына жаңы жылдык балаты орнотула баштады. 13 ноябрь, шаршемби. Таласта мыйзамсыз менчиктештирилген 846 миллион сомдук жер, ошондой эле Токмок шаарындагы мурдагы темир-бетон кооперативдик заводу мамлекетке кайтарылды. Социал-демократтар партиясына Кылмыш жаза кодексинин шайлоочулардын добуштарын сатып алуу беренеси менен иш ачылып, териштирүү жүрүп жатат. Раим Атраимов сыртка чыкпоо тилкаты менен абактан убактылуу бошотулду. Быйыл кант кызылчасынын түшүмү 900 миң тоннага жетип, акыркы 10 жылдагы рекордтук көрсөткүчкө жетти. Депутат Жанар Акаев Бишкектеги номер 57 мектепте тарых мугалимин тилдеп ыйлаткан аялды сот жообуна тартууну талап кылды. Садыр Жапаров бокс боюнча дүйнөнүн мурдагы чемпиону Дмитрий Бивалга Rolls-Royce үлгүсүндөгү ретро автоуна белек кылды. Калкты тейлөө борборлору президенттин иш башкармалыгынын карамагына өттү. Акылбек Жапаров мамлекеттик жогорку окуу жайлардын ректорлору менен жыйын өткөрдү. Президент Садыр Жапаров кыргызстандыктарды жергиликтүү кеңештерге шайлоону көз жаздымда калтырбоого чакырып, шайлоо ачык айкын өтөрүн айтты.
18 ноябрьден тарта Бишкек-Москва поезд каттамы жанданат. 14 ноябрь бейшембе. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 2023 жылга республикалык бюджетинин аткарылышы жөнүндө отчетту жогорку кеңешке берди. Анда ал мамлекеттик кызматкерлердин маянасын жогорулатуу, маданиятты жана спортту өнүктүрүүгө мамлекеттик инвестицияларды тартуу, саламаттыкты сактоо тармагын өнүктүрүү, албетте стратегиялык тармакты энергетиканы өнүктүрүү жана башка көп нерселерге токтолду. Ошондой эле мамлекеттин келечектеги пландарын да өттү. Жапаров Кыргызстандын дүйнөнүн жогорку өнүккөн 30 өлкөсүнүн катарына кирүүгө толук мүмкүнчүлүгү бар экенин белгиледи. Бүгүнкү күндө мамлекеттик ипотекага батир алуу үчүн кезекте турган 38 000 адам бар экени белгилүү болду. Камчыбек Ташиев Райымбек Матраимов эмне себептен камактан бошотулганын түшүндүрүп берди. Анын айтымында жалпысынан 8 айда Матраимов бюджетке 19,5 миллиард сом төлөгөн. Аны СИЗОдо кармоонун эч кандай пайдасы жок болчу. Бирок ал азыр үй камагында, жакында сот болуп, Матраимов мыйзам чегинде жооп берет деп жыйынтыктады Ташиев. Бишкекте Экспо 2024 аялдардын ишкердиги иш-чарасы старт алды. Нуржамал Байболова Аберон базарлары боюнча административдик жана шаардык соттун чечимине каршы жогорку сотко кассациялык арыз менен кайрылды. Аймактык шайлоо комиссиясы социал-демократтар партиясын шайлоодон четтетти. Адилет партиясы дагы добуштарды сатып алууга шектелүүдө. Ташиев добуш сатып алуу менен алектенгендер жоопко тартыларын эскертти. УКМКнын академиясына 2025-2026 окуу жылына курсанттарды кабыл алууну жарыяланды. Жумгалда мал кайтарууга кетип, дайынсыз болуп жаткан эки жарандын бирөөсүнүн сөөгү табылды. Кыргызстанда эне капиталы төлөнө баштайт. Борбор калаада Голландиядан алынып келинген 190 000 жоогазын көчөттөрүн отургузду. 15 ноябрь жума. Кыргызстандын футбол боюнча курама командасы Бириккен Араб Эмираттарынын курамасына 3-0 эсеби менен утулуп калды. Садыр Жапаровдун катышуусунда өлкө боюнча 15 соцобъект онлайн форматта ачылды. Алардын арасында балдарга билим берүү мекемелери, мектептер, парк зонасы, калкты тейлөө борбору жана башкалар. Президент Садыр Жапаров Жалал-Абад облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Тогузторо районунун жашоочулары менен жолугушту. Анда мамлекет башчысы региондун маанилүүлүгүн белгиледи. Жергиликтүү тургундар болсо, негизинен социалдык тармактар тууралуу маселелерди көтөрүп, алар боюнча Садыр Жапаров президенттин Жалал-Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнө тиешелүү тапшырмаларды берди. Андан соң президент Макмал Голд компанинин ишмердүүлүгү менен танышты. Балыкчы Кочкор уна жолу бургулоо жана жардыруу иштерине байланыштуу бир айга жабылат. Айтматов проспектиндеги кооптулук жараткан 1600 түп терек кыйылат. Сот Темирлан Султанбековду, Ирина Карамушкинаны жана Роза Түрксеверди 2 айга камакка алды. 1 декабрдан тарта Орусияга кирген кыргызстандыктар биометрикалык маалыматтарды тапшырышы керек. Эми ID паспортту түндүк тиркемеси аркылуу алмаштырууга болот. 16 ноябрь ишембе. Манас аэропортундагы коюу тумандан улам бир нече каттан башка аэропортторго жөнөтүлдү. Жергиликтүү кеңештерге шайлоо алдындагы жымжырттык күнү жарыяланды. Аксынын Кизарт айылында көпүрө калыбына келип, сары челекке барчу жол оңдолууда. Ошондой эле Жергетал айылында 100 орундуу балабакча пайдаланууга берилди. Кыргызстанда сырттан добуш берүү өттү. Азиз Биймырза уулу Манас улуттук академиясынын президенти болуп дайындалды. Тиешелүү тескемеге Акылбек Жапаров кол койду. Бишкек шаарында туруктуу жашаган жери жок адамдар үчүн убактылуу баш калкалоочу жайлар иштей баштады. Кыргызстандык качкын тасмасы Азия дүйнөлүк кинофестивалына катышууда. 17 ноябрь жекшемби. Чүй проспектиси менен Алмата көчөлөрүнүн кесилишинде суу түтүгү жарылганы маалым болду. Бишкек жылуулук тармактары муниципалдык ишканасынын кызматкерлери ыкчам түрдө бузулууну оңдошту. Ысык көлдө милиционер өрттөнүп жаткан батирден 2 баланы сактап калды.
Кыргызстанда жергиликтүү кеңештерге депутаттарды шайлоо өттү. Акыркы жыйынтыктар бюллетендерди кол менен санап, бардык даттануулар каралгандан кийин гана чыгарылат. Жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоонун жыйынтыктары доош берүү күнүнөн тартып 20 календардык күндө, тагыраак айтканда 8 декабрга чейин аныкталууга тийиш. Белгилей кетсек, 33 шаардык кеңеште 4928 талапкер партиялык тизме менен атсалышкан, ал эми 231 айылдык кеңеште 10081 талапкер катталган. Жарандар менен бирге атуулдук милдетин аткарууга өлкөнүн бийлик өкүлдөрү да келишти. Президент Садыр Жапаров бүгүн Бишкек шаарындагы номер 1046 шайлоо тилкесинде добуш берди. Добуш берүүдөн соң Жапаров журналисттерге интервью берип жатып, азыр илгеркидей карусель деген жок. Шайлоо системасы толугу менен автоматташтырылган, ошондуктан шайлоо таза өтөрүн дагы бир жолу эскертти. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоого добуш берүүгө Бишкек шаарындагы номер 71 жалпы билим берүүчү мектепте жайгашкан номер 1142 шайлоо участкасына небереси менен барып өзүнүн добушун берди. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Борбор калаадагы номер 95 мектепте ачылган 1063 шайлоо тилкесинде добуш берди. 18 ноябрда Бишкек шаарындагы шайлоо комиссиясынын участкалары жайгашкан мектептер жана балабакчалар санитардык тазалоого жабылат.